Бишкек шаарынын так ортосунан өткөн Аларча дарыясында суунун деңгээли көтөрүлүп, Рыскулов көчөсүндөгү бир нече үйдү каптап кетти. Суу көбөйүп, өзүнүнөн ашып кетиши абанын температурасынын жогорулашынан улам болгон. Азыркы тапта атайын техника менен дарыянын жээктерин бекемдөө иштери жүрүүдө. Рыскулов көчөсү убактылуу жабылды. Окуя болгон жерге шаар мэри Албек Ибраимов менен өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов келишти. Буга чейин катуу суукка байланыштуу дарыяларда муз тоңуп, натыйжада суунун жолу буулуп, нугунан чыгып кетүү коркунучу жаралган. Суукка байланыштуу дарыялардын нугунан чыгып кетиши өткөн суткада Чүй облусунда болгон. Суусамырдагы Тунук айылында дарыядагы суу тоңуп, муз катмары пайда болгон. Суу жээктен ашып, 6 турак үйдүн короо жайын каптаган. Мындан тышкары Аламүйдүн районунда 1, Ысык-Ата районунда 2 турак үйдү суу каптады. Бүгүн 31 январда буга чейиндеги Москва Бишиналиева көчөлөрүнүн кесилишинде 3 турак үйдүн алдын суу каптаганы маалым болгон.